Учурда Кыргыз-Тажик чек арасы тынчыганы менен абал кыл учунда чыңалган бойдон калууда. Бул тууралуу маалымат жыйынында Кыргызстандын коопсуздук кеңешинин катчысы Марат Иманкулов билдирди. Азыркы тапта тажик аскерлеринин агрессиялык баскынчылыгынан улам жабыркаган айылдардагы инфратүзүмдү калыбына келтирүү иштери активдүү жүрүүдө. Ал эми эвакуация болгон адамдар дагы эле убактылуу пункттарда баш калкалап турат. Алар кырдаалга карап жашаган жерлерине жеткирилери айтылды. Атышы токтоду. Согушка келген күчтөрдүн баардыгын өзүнүн мурда жайгашкан жайларына тартуу башталды. Көптөрүбүз контролдо отурабыз, көбү жетпей калып атат. Бирок аны биз жеткисин талап кылып атабыз. Биргелешкен комиссия иштеп атат. Биргелешкен ошол жердеги биздин областтагы ыйгарым өкүл, президенттин ыйгарым өкүлү баш болгон, биздин министерствонун жетекчилери болгон сүйлөшүүлөр жүргүзүп, тажик аскерлери ошол бийликтин өкүлдөрү менен жетекчилери менен биргелешип алып ушул ишти жүргүзүп атат. Жарылып кеткен жана Аксайдагы көпүрөнү 1-2 жуманын ичинде бүтүрөт. Бүгүндөн баштап ушуну кайра калыбына келтирүү иштери башталды. Светтердин баары тарканып калган столбаларын коюп атат, зымдардын баарын кайра тартып атат. Связь өчүп калганда жерлердин баарын ретрансляторлордун баарын оңдоо башталды. Бирок биз жана адамдардын баарын кайра өзлөрүнүн жашаган жерлерине, постоянно жашаган жерлерине биз азыр берилекпиз. Бүгүндөн бери жана пункттарда турат. Эгерде кырдаал эртеңден баары жакшылап атса, биз эртеңден баштап көрөбүз, кайра аларды өзлөрүнүн жашаган үйлөрүнө, айылдарына кайра жеткизип беребиз. Тажикстан Кыргызстанга кол салууга даярданып жатканы туурасында буга чейин маалыматыбыз болгон, бирок масштабы мынчалык болот деп күткөн эмеспиз, дейт Иманкулов. Ошондой эле ал кагылышуу башталары менен бийлик органдары биринчи кезекте элди коопсуз жайга чыгаруу аракетин көрүп, 137 миңден ашык адам эвакуацияланганын кошумчалады. Биз билгенбиз буга чейин. Бул ушундай маалыматтар бар болчу, ушундай агрессия кыла турганга даярдык жүрүп атат деген маалыматтардын баарын алып турганбыз. Ошого көптөгөн жыйындарды өткөздүк, жашырын жыйындарды өткөздүк. Президенттин катышуусу менен командалар, установкалардын баары кеткен, даярдыктар жүрүп аткан. Бирок мындай полномасштабный, мындай күч менен, мындай бир маалда бардык границанын периметринде ушул эки Баткен областынын, Лялек Баткен районунун бардык участкасында бир маалда ушундай кол салат деп күткөн эмеспиз. Бирок ушундай болоорун көргөнбүз, мына масштабны. Мына ушуга биздин чек арачылардын, укук коргоо органдарынын салымы абдан чоң. Эгерде биз ушундай даярдыкты көрбөгөндө бунун масштабы, азыркы трагедиянын масштабы мындан да чоң болмок. Биз ошол башталарды эле биз элибизге айтып коюшубуз керек. Биринчи эле биринчи милдет болду элибиздин коопсуздугун сакташ. Ошондуктан чек арага жакын жайгашкан, алар аткылап аткан айылдардын баардыгын, бүт баарын көчүргө туура келди. Иманкуловдун айтымында чек арада тажик тараптын биринчи ок атканы жана масштабтуу түрдө Кыргызстандын аймагына өткөнү тууралуу бардык далил, аудио, видео материалдар бар. Ал билдиргендей, тажик аскерлери алгач кыргыз чек ара заставасын курчоого алган. Ал жерде 6 жоокер шейит кетип, 14 аскер аман эсен чыккан. Ошондой эле тажик тараптан кол салгандардын арасында афган жарандары, экстремисттер болгон. Алар кыргыз аскерлерин мыкаачылык менен өлтүргөн фактылар бар, деди ал. 40 жакын жоокер каза болду, 70'ten ашыгы жаракат алды. Бул только аскер кызматкерлерин, биздин чек арачылардын арасынан, биздин ички иштер министрлери тарабынан, биздин МЧС, өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери тарабынан мыкаачылык менен өлтүргөндөр болду. Арасында экстремисттик террористтик уюмдун мүчөлөрү жүрүп, ошолор да качкандыгын биз байкадык. Бир кишини таптык ошолордун арасында. Мына азыр афгандын өкмөтү ошол жерден тастыктап берип атат. Арасында Афганистандын жараны да жүрөт. Жанагы афганский пуштунка деген кийип алып, колуна курал көтөрүп алып туруп, боевиктердин арасында жүрөт. Жаранча кийинип алган, бизге кол салгандардын арасында. Ушул экинин баары тең, бул эл аралык террористтик жана экстремисттик уюмдардын катыштыгы бар. Тажикстандын бийлиги ошолордун наемниктердин услугасын пайдаланып атканын билдирип атат бул. Бул деген чоң эл аралык көңүл кала турган фактылар болуп атат. Тажикстан бийлиги чек арадан алыс жайгашкан айылдардан 6 кыргыз аскерине сөөгүн өткөрүп бергенин Иманкулов билдирди. Ал тажик тарап жоокерлерди туткунга алып, баргандан кийин өлтүрүп салышы мүмкүн деп эсептейт. Бүгүнкү күнгө чейин дайынсыз болуп жаткан аскерлер да бар. Азырда таап жатабыз. Наут болгондордун саны дагы көбөйүшү мүмкүн, дейт коопсуздук кеңешинин катчысы. Таап туруп, силерге куралдандырып туруп, анда мекенибизди чогулап коргойбуз. Бирок азыр өзүбүздүн күчүбүз жетиштүү. Кандыкей Бозгонова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.